Кыргыз Республикасынын эл артисти Актаңбай акын Элмирбек Иманалиевдин Аманат аттуу ыр китеби казак тилинде ушундай эле аталыш менен жарык көрдү. Китепти кыргыз тилинен казак тилине казак элинин сыймыктуу төкмө акыны, филология илимдеринин кандидаты Айбек Калиев которду. Айбек Калиев 2021 жылы Кыргызстанга эл аралык айтышка катышуу үчүн келгенде Элмирбек Иманалиевдин үйүнө Куран окутуп барып, ошол жактан акындын жубайы Нурзат Абдырашитованын колунан Аманат аттуу китебин белек алган эле. Китептин атын окуганда эле негедир Айбек Калиевдин ой сезиминде ушул китебимди казак тилине котор деген Элмирбектин ага карата айтылган аманатындай кабыл алган. Тагдыр буйруп, жүрөк көйүндө жүргөн ишти өтөөсүнө чыгарып, досунун аманатын аткарып олтурат. Анда калган сөздү Айбек Калиевдин өз оозунан убалы. Ассалому алейкум, курметтүү кыргыз баурлар. Биылкы жылы казак менен кыргыз халкынын сүйүктүү акыны, айтыш өнөрүнүн жарык жулдузу Элмирбек Иманалиев досумуздун Аманат атты китеби казак тилинде басылып чыкты. Кудай кааласа 29 караша күнү Алматы каласында ошо китептин тусаукесери өтөйүн деп жатыр. Жалпы биз Элмирбек экөөбүз бир жылдын төлүмүз, экөөбүз курдашбыз, айтыш өнөрүнө да катар келдик десек болот. Элмирбекти сонау 2000 жылдардын башынан бери тааныйбыз. Ол кезде де экөөбүз 20-дан жаңы аскан кезимиз, залындап турган кезимиз эле. Сол кезеңде Элмирбек досумуз Казакстанга келип, бир нече айтыстарга катышып, казак халкынын сүйүп тыңдайтын, издеп туратын акынына айналды десек артык айткандык эмес. Жалпы казак халкы болсун, кыргыз халкы болсун, ошо айтыш өнөрүнүн дамууна Элмирбек досумуз үлкен үлөс кошкан азамат. Содан бери Элмирбек экөөбүз бир аз айтыстарда бирге сахнага чыгып жүрдүк. Кыргызстанда бир эмес бирнеше ирет экөөбүз сахнада айтыстык. Мен өзүмө ошо Элмирбекти эрекше жакын көрдүм. Онун азаматтыгы, онун терең билимдүүлүгү, айтыста айткан философиялык ойлору, жалпы барлыгы көңүлүмө чыккандан кийин өзүмө жакын тутуп жүрдүммүн. Өкүнүчкө орай осыдан бир нече жыл мурун Элмирбек досумуз өмүрдөн өтүп кетти. Өнөрдүн аспанына жарк эткен жылдыздай болуп жарк этип өмүрдөн өтө чыкты. Арине бул кыргыз халкы үчүн да айтышты сүйөтүн казак халкы үчүн да үлкөн жоголтуу болду. Энди орнунда бар оңолор деди. Эң баштысы Элмирбектин өмүрдөн өзүтсө да айтышка сиңирген эңбеги, элдин арасында шыргаган жырлары, айтыстагы мол казынасы, одан кийин жазып кеткен өлеңдери артында асыл мура болуп калып, асырдан асырга, замандан заманга кийинки урпактарга жететин мол әдеби мұра болып сақталып қалды. Бізді қуантатында осы көкейімізде көптен бері жүретін сол қырғыз еліне айтысқа барған кезінде Элмирбектің үйіне көңіл айта кіріп шыққанда қолымызға Элмирбек досымыздың қырғыз тілінде жарық көрген бір-екі кітабын сыйға тартқан болатын. Кітаптың Аманат деп аталуы қолыма ұстаған бетте жүрегім дір ете қалды. Сол кезде ойымда болды, Элмирбек осы кітабын маған аманаттап тастап кеткен сияқты көрінді. Осы досым Аманат кітабын қазақ тіліне аударуымды аманаттап кеткен сияқты болды. Жүректің түбінде сондай бір із қалдырды, көкейде сондай ой қалдырды. Айбек Калиев ошол келгенде сахнада айтып жатып, кыргыз эли Жамбыл атабыздын ырларын кыргыз тилине которуп тур. Эми биз буга жооп кылып, Жеңежок атабыздын ырларын казак тилине которолу деп ыр менен жалпы элге убада берип өткөн эле. Сүйлөгөн сөзү менен жасаган иши ар дайым дал келген Айбек Калиев бул убадасына да туруп, Жеңжок акындын ырларын казакча которуп чыгып, учурда китеп болуп чыгуу алдында турат. Сол айтышка барганда Жеңжок акындын 150 жылдык мерейтоюна арналган айтыш болду. Сол айтыштын үстүндө баурлас кыргыз эли Жеңжок менен Жамбылды бири-биринен бөлмөй сол халкаралык айтышты Жеңжок менен Жамбылга арнап өткөздү. Сол айтыштын алдында кыргыз туугандарыбыз Жамбылдын жыйнагын китеп кылып кыргыз тилинде басып чыккан экен. Сол айтыштын үстүндө маселе көтөрүп казылар алкасында отурган Дархан Кыдыралы агабызга назиретинде биз де казактарда жолумуздан жыгылмайык, ошо Жеңжок атамыздын китебин казак тилине аударайык, аударатын адам табылмаса мен өзүм аударууну мойнума алайын деп, сол бүткүл
кыргыз халкынын алдында убаде берген болатынбыз. Сол убаденин өлөсүнөн чыгып келгенден кийин Жеңи жок акынды казак тилине аударууда колума алып, Жеңи жок атамыздын китебин казак тилине түгөлдөй аударып чыгып, ол аударманы Даркан Кадыралы агабыздын колуна тапшырдым. Кудай каласа казак тилинде китеп болуп жарык көрүп, Кадыралы агабыздын убадеси боюнча кыргыз элине тагы да бир тойго барганда сыйлык иретинде апарып тапшыратын болабыз. Сол Жеңи жок атамызды аударып болгондон кийин мен осы аманат китебин аударууга кириштим. Сол мезетте Элмирбек досумуздун жубайы Нурекен, кыргыздын тагы да бир таланттуу уулу Ирлан байкебиз, өзүмдүн жакшы көрөтүн бауырларым Асамат Болгонбаев, Асылбек Маратов, Темирбек бауырларым хабарлашып, осы Элмирбек досумуздун аманат китебин казак тилине аударып берсеңиз калай болот деп өтүнүч жасады. Мен ол кезде ул китепти аударууда акырындап баштап койгон болотумун. Мен өзүм кубана-кубана келиштим. Сол Алланын каалоо менен Элмирбек досумуздун осу китебин аударып чыктык. Энди бул китепти аудару маган аса кыйындык келтирген жок, өткөн себеби онун алдында Жеңи жок бабамыздын китебин аударып бираз тажрыйба жыйнактаган болотунбуз. Одан кийин Элмирбек менен моңумузда, сырымызда бир болгондуктан ба, оюмузда бир жерден чыккандан кийин ба, осу Элмирбектин китебин аударууда маган өтө кыйын болгон жок. Онун үстүнө мен Элмирбек өзүнүн өлеңдерин, өзүнүн чыгармаларын калай жазса, сол калпында эчтеңе коспой, эчтеңесин өзгөртпөй казак журтуна жеткизгим келди. Сонун өзүбүздүн шамамыз жеткенче осу Элмирбектин аманат китебин аударып чыктык. Энди мен айтыш өнөрүндө өнөр көрсөтүп жүргөнүм менен жазба поэзия жазбаймын, өзүм жазып элем жазбаймын. Сондуктан да бир кемчиликтер болуу мүмкүн. Мүмкүн Элмирбектин оюн казак журтуна дурус жеткизе алмай жатсам кечирим сураймын. Бирок дегенменде осу Элмирбек досумузда казак журтуна жакыныраак таануу үчүн бар эңгегибизди аямай осы китепті аударып шықтық. Енді бағасын көрермен қауым, оқырман қауым бере жатар. Болашақта да Элмирбек өлең арқылы, өнер арқылы қазақ пен қырғыз халқының арасына алтын көпір бола білген азамат. Болашақта да Элмирбектің әлі талай шығармаларын қазақ тіліне аударып, әлі қаншама шығармалары бар, айтыстары бар. Соның барлығын болашақта қазақ жұртына таныта берсек, эки элдин арасын Элмирбек өмүрдөн өтсө да өзүнүн артында калган әдеби мурасы менен айтыстары менен әлі де жалгай берет деген сенимдемин. Элмирбектин көптөгөн өлөңдөрү менин көңүлүмө жагады. Менин айткым деп жүргөн заттарда, менин айткым деп жүргөн нерселерди айткан сыяктуу болот да турады. Сол көптөгөн өлөңдөрүнүн ичинде маган эрекше бир унаган өлөңү бул Замандасым деген өлөңү. Энди Элмирбек экебиз бир жыл тууганбыз 1978 жылы. Бир кызыгы бул Замандасым деген өлөңдү 2007 жылы 19 февраль күнү дал менин тууган күнүмдө жазган экен. Энди ошол өлөңдү окуп берейин. Замандасым, мен де сендей біреумін, тіршілікпен әлек болып жүремін. Жақсылыққа жадыраймын күлемін, жамандыққа тыз етеді жүрегім. Кешегіге ертең болсақ кешебіз, ертеңгіге кеше болып кетеріміз. Ұрпақ сыйын бабалардың үмітін қаншалықты ақтай алар екенбіз. Замандасым, біздің заман қай заман, ілім-білім ізденуден таймаған. Компьютер заманына жетсекте көп нәрсе бар, тусап, матап, байлаған. Мен осыған арланам. Қайда біздің адамшылық қасиет, оны бүгін адам өзі жалмаған. Білім емес, ракета бомбалар, бір минутта жердің бетін қандаған. Жер қорлыққа шыдар екен қаншалық, жезиттердің қылығынан шаршадық. Тынсақ екен осыларды жіберіп, өз аңсаған марсына жол салып. Адамдардың пейіліне алайық, теңдік ауды теріс күштері шыңалып, Манас, Інжіл, Құран түскен аспанды, марксистік мұнар тұман тұралып, адамдықты ғаламдық лас саясат, аждақадай жұтады арбап оласап, ардың ісі болар еді замандас, алқымына тығылуға жарасақ. Замандасым, мен де сендей біреумін,
тіршілікпен әлек болып жүремін. Жай кездері өлімді де ұмытып, еске түссе селт етеді жүрегім. Бұл кітаптың бетаршары 29 ноябрьда Қазақстанның Алматы шаһарында Абай атындағы Ұлттық кітапханада өтеді. Бұл іс-шараға Қырғыз-қазақтың белгілі ақын жазушылары, көрнекті мәдени ішмерлері, Елмүректің үйбілесі жаңа шәкірттері қатысып, ақынның поэзиясы туралы кеңірі сөз қылышады. Қазақстанда болып тұрған бұл іс-шара туралы Елмүрек Иманалиевтің тұңғыш шәкірті, Қырғыз Республикасының ел ақыны Азамат Болғанбаев бұларды айтып берді. Мұндай адамдардың өмірі өрнек болып, төлік жасай береді. Мына ошол төліктің бір ермемі Елмүрек ағамыздың қалеміне таңдық шығармалардың жинағы Аманат деген ісімменен жарық көрген бұл кітеп ақырқы мезгілдерде, ақырқы ұшырларда ең көп нұсқаменен тараған кітептердің бірі десек жаңылбайбыз. Мына ошол ыр жинақты қанатташ қазақ еліне отырған біздің мықты замандашыбыз, қазақ елінің мықты уулу Айбек Қалиев қазақ тіліне отырып кітеп жарық көрді, Құдай бұйырса. Мына ошол кітептің бетаршары жақында Қазақстанның Алматы қаласында өтеді. Айбек Қалиев туралы айта тұрған болсақ, ұшыл қазақ айтыс өнеріндегі, қазақтың білім беру ісіндегі, қазақтың ұшыл елдік өзегіш шығармашылықты изілдеген елім өңітінде мықты қызмат қылған замандаш инсандарымыздың бірі. Бірақ ұшыл қырғыз менен қазақты жақындаштырған, қырғыз менен қазақтың тарихи жолын бірге қылған бұл ұшыл айтыс өнері. Айтыс өнерінде де Елмірбек Иманалиев өкө бір рухани айтыстарды жаратқан. Мына ошол бір туғанчылық, ошол достықтың арқасы менен ушул китепте которо болтурат. Жакында Кудай буйурса ачылыш аземен кылабыз. Айбек Қалиев агабызга дагы ушул ыраазычылык билдиребиз. Элмирек Иманалиев төкмө акын жана обончу катары кыргыз казакка кеңири белгилүү. Бирок анын поэзиясы казак элине анча тааныш эмес эле. Минтип айтыштагы өнөгү Айбек Қалиевдин которосунда қазақ елі эми Елмирек Иманалиевдин поэзиясы менен жакындан тааныш болуп, анын керемет ыр саптарынан жаназа калат деп ишенебиз. Уюштуруучулардын айтымында 29 ноябрда Алматы шаарында өтүүчү бул китептин бетаршарына барууну каалагандардын баардыгы үчүн эшик ачык. Атайын Кыргыз радиосу үчүн Жаныбек Эсиналиев.